Кичинекей аралар, мындайлар да бар. Мыналарды көрөсүздөр, мыналарды көрөсүздөр, туугандар. Батарейкасынын чоңдугун карагыла. Мына мындай чыгат батарейкасы, көрдүңөрбү? 18 волттук батарейкалар саласыздар. Бул жерге бекиткич дагы бар да, иштеткен күнгө өтө. Мына ходу бар бул жерде, экинчи ход, биринчи ход дегендей такой. Эгер сиздерге кандай керек болсо, дагы кабарлашпай. Бул жерде мынандай лосалагычтар да бар, көрдүңөрбү? Батарейкасы бар, мындай эки батарейкасы бар. Буну саласыздар эми. 那个你得卖啊，哎，帅哥， А. 这个我可快卖完了啊。 Туугандар, анан мындай насосторубуз дагы бар, көргүлө. Насос мына, көрдүңөрбү? Машинага чуңден кылсаңар, машинага зарядкаласаңыздар болот. Мунун батарейкасы бар. Машинага зарядкалап эле бересиздер да, муну такыр иштетсек боло берет мынакей. Ар түрдүү да. Эгер ушул тууралуу бизнес иштешүүчүлөр, байкелер дагы эле туруп албай кабарлашып, процентти колдон бербей иштесеңиздер болот. Биз завод менен прямой, түзмө түз иштешебиз. Товар жетишет. Мына кичинекей араларды көргүлө, туугандар. Үйдө отун кескенге аябай сонун да. Бензиндик. Карагылачы. Бензиндик кичинекей тыркыратып кескенге төктүктөн күчтүү болот, өзүңөр. 行行行。一共50个啊。好。啊。 Мисалы, мына товардын качестволорун карагылачы, туугандар. Дагы эле айтарым ошол, арзан товар арзандыгын кылат да, а бирок мен завод менен иштешкен дагы эле силерге арзан барат, туугандар. Эң качествосу өтө жакшы экен мына. Батарейкаларын көрөсүздөр, туугандар. Андан кийин бунун мына коробкаларын көрүңүздөр мына. Көрдүңөрбү? Ошондой сонун чыккан. Карагыла. Билесиздер да, булар мына. Бензин моторлук 63 cc'лик мына. 63 cc, көргүлө. Мына. Булар жерлерди айдасаңыздар болот. Мына чөп оргонго аябай сонун. Бородок чөптөрдү дегендей салып аласыздар, дыркырап кете бересиздер да, көтөрө албайсыздар да муну. Түртүп ала турган чөп орг арабалар. Өтө сонун. Анан буларды айтпасам да билесиздер да, тигилер жерлерди жумшатып турган арабалар да. Буягын карасаңар, дагы эле окшош. Ар түрлүү аспаптар, ар түрлүү товарлар бар жок эле бар. Чыраш теше турган, темир теше турган бар жогу жетишет да. Көрсөңүздөр болот. Анан мындай тапанчалар да бар. Тактай муктайсыңар го, туугандар. Өтө сонун чыккан коробкалар, э. Эгер өзүмдүн маркамды кылсам болот эле десеңиздер, анда да боло берет, туугандар. Иши кылып, дагы эле айтсам, товардын баары жогу эле жетишет биздечи. Мына бул болсо көк. Буякты карасаңар, сваркалар. Буякты карасаң, төк теңшей турган аспаптар, болгарканын таштары, көргүлө. Такыр эле бар, э. Эгер кимге ким керек болсо, дагы эле бизге катталып унутуп калбаңыздар. Ошо менен бирге, туугандар, иштешчү оюңар болсо, дагы эле бизге кайрылсаңыздар болот. Товар деген жетишет. Ар түрлүү ойлоп бакпаган товарлар бар да. Мына ар түрлүү цветтик, ар түрлүү модельдеги, туугандар, мына арадан тартып, мына кичинекей чоң балыкка, кичик балыкка ар түрлүү, мына карасаңыздар болот, жетишет товар деген. Өгө, бул жерде карасаңыздар, мындай кескичтер, мына өзүңүздөр буларды мен айтпасам да билесиздер го, тишин салбай тактай кесет. Ушул кылып, керектүү товардын баары жогу эле бар, туугандар. Жана эле айтсам, жана эле ошол. Эгер ушундай завод менен премьер түзмө түз иштешкин бар эле десеңиздер, дагы эле бизге катталып унутуп калбаңыздар. Кандай товар керек болсо, ошол боюнча иштесек боло берет. Мына жерде дагы бир ферманыкы бар, мына көрсөңүздөр болот, э. Коробкалар өтө сонун чыккан, мына карасаңыздар болот. Көрдүңөрбү? Буягынан бир көтөрөсүздөр. Мына буягынан бир көтөрөсүз. Иштесем деген туугандар дагы эле кайрыла берсеңиздер болот. Баары жогу бар, карагыла. Бул болсо мына фирманыкы. Бир фирманын товарлары мынакей. Кыйып ал. Көрсөңүздөр болот. Чоң, кичиги такыр эле бар. Мунун баары жогун бир талдан көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк деле жок, ырасын айтканда, убакыт деле жок, туугандар. Көрсөңүздөр болот. Ушундай кичинекейинен тартып чоңунча такыр эле бар, карасаңыздар, э. Мындай аралар дагы бар, колдо көтөрүп алып батарейкасы менен иштеткенчи. Өтө оңтойлуу. Анан буякты карасаңыздар, мына болгарка аппараттар, кичиги, чоңу такыр бар. Эгер өзүңөрдүн маркаңарды чыгарып, чаптап сатсаңыздар боло берет, э. Же башка маркалар болсо деле. Анан мынаны өзүңүздөр билесиздер да, булар. Ремонт бетон аралаштырганга аябай жакшы. Туугандар, мен азыркы туруштук ордум болсо заводдомун, э. Көргүлө, заводдун ошол жантиңи дейбиз да, мындай товарларын коюп кое турган жәрмеңке залы, туугандар. Бул товарлардын ичинде баары жок товарлар бар. Өзүңөргө керектүү товарлар кандай кереги болсо айтсаңыздар болот, туугандар, э. Эгер ушул тууралуу бизнес иштесем деген туугандар болсоңуздар, менен кабарлашсаңыздар болот. Качествосунан кадыржан болосуздар. Мына майларынын чоңдугун карагыла, туугандар, батарейканын чоңдугун. Өтө сонун чыккан, көрдүңөрбү? Булар болсо деле окшош. Экиден батарейкасы менен чыгат. Көргүлө. Өзүнүн батарейкасынын заряддагычы бар. Анан бунун сырттарын карагыла, коробкалар да өтө сонун чыккан. Ушундай жакшынакай товарлар бар. Эгер завод менен тикелей иштешет туугандар, дагы эле Кытайдагы тууганыңар Арзыбек. Мен бүгүн силерге дагы аябай сонун товардан бирди алып келдим. Бул товарлар болсо өзүңүздөр билесиздер, үй бүлөдө кем болсо болбой турган товарлар, э. Алды менен бунун сырткы көрүнүшү менен таанышып чыгалы. Мына сапаларын көрөсүздөр, туугандар. Көрдүңөрбү? Сапалары өтө керемет, качествосунан кадыржан болсоңуздар болот. Бул жерде карасаңыздар, ар түрлүү нерселерди салып иштетсеңиздер болот да эми. Мисалы, батарейкасын көргүлө, батарейканын чоңдугун карагыла, туугандар, канча чоңдукта турат. Бул батарейкасынан бир эмес, эки батарейкасы бар, э, мына. Экөө бар, көргүлө, оппок окшоштон. Алмак салмак алмаштырып иштетсеңиздер болот. Мына салдык. Көрдүңөрбү? Чырагы бар бул жерде. Батарейкасын карагыла, бул жерде майдын кадыржан болуңуздар. Мына иштелиштер. Анан бул жерин караңыздар, мына. 1600 волттук, туугандар. 1600 волттук. Көргүлө. Бунун кандай немеси бар деген кезде, ичинде мына өзүнүн тылынан бир кошуп берем, жыгач кесе турган, мына сырттан. Көрдүңөрбү? Бирөө ичинде чыгат бирге. Анан коробкасы мындай чыгат, мына, көргүлө. Коробкасы ушунчалык чыгат. Буну деле окшош кыламын. Доставкасы ичинде, жолак ичинде, бир үчтүк 3000 сомдон, туугандар. Ойлогула, силер Кыргызстанда 3000 сомдон ушул товарларды доставкасы менен ала албайсыңар, мен мелдешем. Качествосунан кадыржан болосуздар. Мына товар ушундай чыккан, андан кадыржан болгула. Эгер батарейканын канчалык калганы көрүнүп турат, туугандар. Эки батарейкасы менен ойлобогон баада кылабыз. Мындан 40 үчтүк, жок, 47 үчтүк, 50 үчтүккө чыкпаган товар калды. Ойлогула. Силер бир үчтүктөн алам деген туугандар же беш үчтүктөн же 10 үчтүктөн алам деген туугандар алып алсаңыздар болот. Бул болсо заряддагычы, мына көрсөңүздөр болот, э. Заряддагычы. Мындан 40 канча үчтүк калды. Эгер алыптардан алып алгыла. Баасы болгону, доставкасы ичинде, бир үчтүгү 3000 сомдон колуңарга тиет, туугандар. Мына коробкасы ушундай чыгат, э. Доставкасы ичинде, жолак ичинде 3000 сомдон колуңарга тиет. Андан кийин бул товарды көргүлө. Бул деле окшош. Үй бүлөдө кем болсо болбой турган товар. Мындан 97, 98, 100 үчтүккө чыкпаган товар бар.